Мухаммед Калыч Шекевич, сиз өзүңүз докладыңызды айтып атпайсызбы? Бул үч акыл атала тургандар боюнчачы жана ЧС боюнча, ЧСнын положения боюнча постто тургандар, МВД генштабтыкы, ушулар үч акыл ата алыш керек да негизичи. Анан БСКМда айтып атышат да, ошо премьер министрге четин чыгарып атат, күч органдары өздөрү отказ кылып атат дегендей кылып. Булар алыш керек. Кудай сактасын, кийин жана Баткен окуясында бирдеке болсо болот, барбоо коюшуптум ал, бизди ушинте берет депчи. Бул бир маселе. Экинчи, бул Минздрав менен берди МЧС отурат, жанакы обсервацияда жаткандардын простундарын азыр МЧСнин сотрудниктери алмаштырып жүрөт да. Бул туура эмес. Санэпиднадзорда бар да спецтер, ошолор кылыш керек булардын баарынчы. Анан үчүнчү, Мухаммед Кадыш Шекевич, азыр бул доллардын курсу резко өскөн боюнча 106 миллиард тышкы каржы энергия секторда, бул 121 миллиард болду да. Тышкы донорлор менен рахмат. 10 секунд. Минфинге тапшырма берсеңиз, ушуларды дагы сүйлөшүш керек да. Анан бул доллардын неге резкий скачок болгону боюнча дагы бир комиссия түзүп кийин караш керек да.